Парламентте күчтүү оппозиция түзүлдү. Бул жакшы. Эми бардык маселелер ачык талкууланат деген пикирин Социал-демократтар фракциясынын лидери Иса Өмүркулов 11 ноябрда журналисттерге билдирди. Анын сөзү боюнча сындын көпчүлүгү аткаруу бийлигине багытталышы ыктымал. Бул демократия үчүн пайдалуу. Өмүркулов бардык президенттер менен кызматташканын белгилеп, учурдагы жагдайды мурунку мезгил менен салыштырууга болбосун кошумчалады. Бизге парламенттен сүйлөөгө да тыюу салынчу, айтылган сын үчүн өлтүрүп коюшчу же савашчу. Менин оппозициям үчүн үйүмдү жардырышкан. Азыр эми оппозицияга жыргал болуп жатат. Толук эркиндик. Социал-демократтар фракциясынын лидери журналисттерди галстуксуз жолугушуу форматында аңгемелешүүгө чакырган. Ага Өмүркулов баштаган КСДПчы депутаттар катышып, журналисттердин суроосуна жооп берди. Бул тууралуу Азаттык сайты жазды. Коомдук ишмер Азимбек Бекназаров жазган «Мен кыргызмын» деген 3 томдук китеби жарык көрдү. Анын бетачарын эмгек ээси кечээ 10 ноябрда өткөрдү. Ага коомдук ишмерлер, жазуучулар, саясатчылар жана убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү катышты. Азимбек Бекназаров билдиргенде 3 томдуктун 2 китебинде Кыргызстан эгемендик жылдарында башынан өткөргөн 2 революция жана андан кийинки учурларга токтолгон. Ал эми 1-чи томунда 2005 жылдын 24 мартынан кийин бийликке келген Бакиевдер тарабынан революция максаттарынын уурдалып кетиши, конституциялык реформа үчүн күрөш, Бакиевдин үй бүлөлүк кандуу режими, автор катышкан оппозициянын күрөшү жана элдик нааразылыктар тууралуу жазылган. Ал эми 2-чи томдо 2010 жылдын 7 апрелинен кийин убактылуу өкмөт, 2011 жылы бийликке келген Алмазбек Атамбаевдин жеке бийлиги, саясий элитадагы келишпестиктер жана башка окуялар тууралуу баяндаган. 1916 жылкы геноцид деген китебинде Кыргызстан 20 кылымдын башынан кечирген үркүн окуясы тууралуу баяндаса, бизге кандай реформа керек деген китебинде маалымат каражаттарына курган маектери, жазган макалаларынын топтому басылган. Бул тууралуу Марал FM сайтында жазылды. Мурдагы ички иштер министри Зарылбек Рысалиевдин Республика Атажурт фракциясынан депутат боло турган кезегин күткөнүнө 1 жыл болду. Иниси Бабанов жеңден коончко коюлган куйругун карматпаган жеткен амалкөй экен. Улан бир шултоону айтып Рысалиев депутат болушуна каршы болуп келет. Мына жаңы коалиция куралып жатканда көпчүлүк коалицияга кирүүдөн баш тартып оппозицияга кетти. Муну атайы жасады. Бир эсептен экономикалык оор шартта жоопкерчилик алыштан качса, экинчиден министрлик кызматка фракциясындагы депутаттарды кетирип, Зарылбек Салиевди депутат кылып алып келүүнү каалабады. Сөзүмдү укпайт, өз билгенин бербейт деп коркуп жатат окшойт. Бул тууралуу Кагана сайтында жазылды. Бирбол партиясынын башчысы Алтынбек Сулайманов чоң муштум эле эмес, саясатта аяр, мышыктай жылабасканды да жакшы өздөштүрүптүр. Бул жагдайды саясаттагы кадамдарынан билсек болот. Алсак, Бирбол фракциясы оппозицияга кеткенде маанилүү делген эки комитетти басып чыгылды. Анча-мынча өкмөттү сындамыш болгон менен жыландын куйругун басып албайын деп коңулдан чыкпай күн кечирди. Анан президенттин бакийчилер деген сындаганына карабай куйругун шыйпаңдатып, көпчүлүк коалицияга башын катты. Натыйжада досун министр кылды. Эми департамент агенттиктерди аңдып турат. Бул тууралуу Фабула кезинде жарык көргөн. Эске салсак, жогордагы маалыматтар Ош Прим телеканалынын кызыкчылыгын жана көз карашын билдирбейт.